Экинчисине үйлөнөйүн десем, биринчиси макул болбой атат. Эмне кылыш керек? Жашыруун үйлөнсө болобу дейт. Жок, биринчиси, эч кимдин биринчиси макул болбойт. Эч кимдики макул болбойт, бирок көп адамдар үйлөнүп атышат. Демек, биринчи аялдын макулдугу шарт эмес. Бирок макулдугу шарт эмес деген ал билбеш керек деген дагы сөз эмес. Билсин, ыйлап ыйлап калып кетет. Жашыруун алсаң, о аялдын тагдырын ойлобойсуң, мага элдер ойношу деп ойлойсуң. Сен аяка бекинип барасың, бандиттей болуп. Бекинип чыгасың, о аял сени ээрчитип баргысы келет. Сенин да кызың бар, карындашың бар. Эч ким жашыруун бергиси келбейт. Эркексиңби, ачык ал. Ачык ала албасаң, катын алба. Ошо бир катындын пешенесин жыттап өп отура бер үйүңдө. Аялды ойлош керек. Эмнеге аны жашыруун алып, ага бекинип барасың, сен айтпайсың. Ал эриң ким десе, эрибиз биякта деп айтат сага. Ачык ал. Макулдук шарт эмес, бирок ачык ал, жашырган болбойт. Башка динге өтүш керекпи дейт бирөө. Жаш кары өтсө да жылкы мал союшат. Бирөөлүк узатуу 8000 сом болууда. Кредитке батып калдык, бир себеп 2000 сом ичинде эски печенье, эски шоколад, налог төлөбөгөн байдын магазинин толтуруудабыз, ата эне тиригинде сыйлашпайт. Эми бул билбейм, бул кайсы дин? Ооба, башка динге өтүш керек, мусулманчылыкка өтүш керек. Бул кимдин дини билбейм, мындай кылган дин. Туура айтасыз, мусулманчылыкка өтүш керек. Мусулманчылыкта өзү апарып көмөсүң бол, дуба кылып турасың. Ондойлор жок бизде. Ошо сиз кармап аткан дин, о биздин динибиз эмес. Сиз биздин динибизге өтүңүз, мусулманчылыкка. Айылда бышкан эгиндерди жедирип, уурулук кылып, мал кой багышат, мака уурдап койлоруна беришет. Ошол акча кандай? Арам, арам, күнөө, дубасы кабыл болбойт. А тиги эгин уурдалып аткан адам дуба кылса тескери, сага дароо кабыл болот тескериси. Анткени мазлум адамдын дубасы сразу кабыл болот. Биринчи атаны сыйлаш керекпи же энениби дейт. Ар ким өз ордунда сыйланат. Пайгамбарыбыздан сураганда, ким экөө чакырып калса кимге барам десе, энеңе бар. Анан энеңе бар, энеңе бар, үчүнчү атаңа бар деген сөз атаны үчүнчү орунга калтырып кой деген сөз эмес. Эненин көңүлү назик аял киши сага катуу айта албашы мүмкүн, эненин көңүлү жумшак, ага көбүрөөк маани бер деген сөз. Болбосо ата эненин урматы бип бирдей. Экөөнү тең өз ордуна коюп урматташ керек. Канткенде мечитке жамаат көбөйөт, намаздын пазилетин айтып бериңиз дейт. Бул боюнча сүйлөдүк. Дааваттын эмгеги мээнети болмоюнча көбөйбөйт. 100 жыл имам болосуң, ошол 8 чал намаз окуйт, дагы деле ошондой. Эмгек болуш керек. Пайгамбар иши болуп эшик тыкылдатыш керек. Адамдардын жүрөгүн тыкылдатыш керек. Илим интернеттен алынбайт, илим мечитке келип кеткенде болот. Илим алгандан мурат максат, урматтуу бир тууганым, бул амал. Тоту кушту жаттап коюшу мүмкүн суроо болот. Ага сооп берилбейт. Тоту куш карака өтүң төргө дагы эч ким бирөө жамбаш бербейт. Илим амал менен гана илим болот. Болбосо болбойт. Досторум карта ойнойт, мен алар менен чогуу болуп турам, болбойт. Карта арам, бардык түрү. Карта, нарда, кубик таштаган, эмне эле кубик таштаган? Жок, кубик таштаган. Нарда ошо? Нарда булар арам. Арам. Анткени акылың менен тыштай албайсың аны. Түшүп калган пешенеңен, карта түшүп калган пешенеңен. Ошондо оюндун бардыгы арам. Акча сайсаң дагы, сайбасаң дагы. Анан бильярд сыяктуу оюндар эгерде намаздан калтырбаса, фикир менен зикирден калтырбаса, анан ошондой эле ырыскын тапкандан калтырбаса, куптандан кийин болбосо мубах. Эгерде тетигиндей болуп кетсе, анда арам болуп калыш ыктымалы бар. Анткени бильярдты көрүп турасың, өзүңүн аракетиң керек, башка керек деген маани. Кээде ойносоң зыяны тийбейт, эгер кумар болуп кетпесе. Мен өзүм намаз окуйм, апам менен аялым сакалыма каршы дейт. Басак алып койбогондон кийин сакалын коюп жүрө бер, болгон сакалды караш керек түрүнө кылып. Кээ бир адамдар менин сүйлөгөнүмө каршы, бул маселе айтпасын дейт. Айта беребиз. Ит жүрө берет, кербен жүрө берет. Жана бирөө сурайт, мен апам ушу эме Үйлөнөйүн деп аттым, сакалың алып кой деп атат, кийин кайра кой. Айтып уят болот дедим. Кийин айтат, бул сакал сеники эмес, катындын сакалы деп айтат. Коюп, антип уят болот. Пайгамбар алейхисаламдын убагында адамдар Маккадан Мадинага көчүштү. Анан бир сахаба көчпөйт эле, бирок бир аял мусулман аял жакшы көрүп калган экен, айтты: «Мен сага үйлөнөм», — десе, айтты: «Сен мусулман болуп, мени менен көч, анан сага күйөөгө тием», — деди. А ниети көчүш болуп, динди сакташ болгон жок, бир катынга үйлөнүш болду, көчүп барды, катынга жетти. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтты: «Амалдар ниеттерге жараша». Кимдин хижраты Аллах Таала үчүн болсо, Аллах Таала үчүн болду. Кимики пайгамбар үчүн, пайгамбар үчүн болду. Кимики дүнүйө үчүн, дүнүйө үчүн болду. Кимики бир аял үчүн болсо, ошол аялга үйлөнүп, ошо менен хижраты бүттү дейт. Ошон үчүн ниеттердин баардыгы ар нерседе түз болуш керек. Эшмат ташмат үчүн сакал алынып коюлбайт, урматтуу бир тууганым.